Саламатсыңар балдар? Маанайыңар жакшыбы? Азаматсыңар? Андай эмесе бүгүнкү математика сабагын баштайлы. Бул сабакта периметр аны П латын тамгасы менен белгилөөнү үйрөнөбүз. Периметрди табып, тамгалар менен белгилейсиңер. Ынтымакта биримдикти туура аткарууга тарбияланасыңар. 94-чү иш. А, Б, С, Д тикбурчтугунун периметрин эсепте. Бизге тикбурчтук берилиптир. Анын ар бир бурчунда тамгалар менен белгилеген. Периметр П латын тамгасы менен белгиленет. П барабар А, Б плюс Б, С плюс С, Д плюс А, Д. Керектүү ченөөлөрдү жүргүзүп, төмөнгүчө жазып чыгар. А, Б барабар канчага? Берилген тикбурчтугубузду ченеп чыгабыз. А, Б барабар канчага? Б, С барабар канчага? С, Д, А, Д барабар канчага? Нан периметрини табабыз ушулардан. 95-чи иш. Үч бурчтуктун жактары А, Б барабар 2 сантиметрге, Б, С 2 сантиметрге барабар, А, С барабар 4 сантиметрге. Үч бурчтуктун периметрин аныкта дейт. Б барабар ар бир жактарыны кошуп чыгабыз, тамгалар менен белгилеген. Б барабар А, Б плюс. Андан кийинки Б, С, А, С. Канча сантиметр чыкса ошону кошуп периметрин аныктайбыз. 96-чы иш. Салыштыруу. Салыштырууну билебиз, 18 сантиметр бош орунду коюп, 1 дециметр деп. Кайсы бири чоң? Чоң кичине же барабар белгилерине берилгендерди жакшы карап, маани берип коебуз. 97-чи иш. 15 окуучуну 2ден 7 партага жайгаштырууга болобу? Эгер болсо кантип? Бул суроого жооп бересиңер. 98-чи иште бизге туюнтма берилген. Туюнтманы ирети менен аткарып чыгабыз. Биринчи туюнтма 89 кемитилген, каша ачылып, 41 кошул 20 каша жабылган. Барабар. Биринчи 89-ду жазып, кашанын ичидеги сандарды кошуп, 89-дан кемитебиз. Ал эми кийинкисиде биринчи каша берилип, кийин 42 кемитилиптир. Кашадагыны биринчи иштеп туруп, анан кемитип коебуз. Калгандагы ирети менен аткарабыз. Биринчи кашадагы санды кошуп алабыз, кемитүү болсо кемитип алабыз. Балдар, бүгүнкү өтүлгөндөрдү бышыктап, өзүңөрдү канчалык деңгээлде түшүнгөнүңөрдү текшерүү үчүн тапшырма берилет. 99-чу жана 100-чү иштер. 99-чу иште берилген мисалдарды чыгарабыз. 100-чү иште жактары 4 сантиметр жана 2 сантиметр болгон тикбурчтук сызып, тамгалар менен белгилейбиз жана анын периметрин табабыз. Тапшырмаларды аткарууда ийгилик каалайм балдар.